Таштап коеюн. Кое беребиз, э, ал, ал, давай, ай, азамат. Нурачар тайгандарга чырга алдыруу өнөрүн атасынан үйрөнгөн. Күлүк тайгандар менен ал аймакта өткөн салбурун мелдештерине калтырбай катышып, биринчиликти бөктөрүп келатат. Ал анда санда тоолук балдар менен да көк бөрү ойноп коет. Ат чабышка түшсөмбү деген кыялы бар. Кыздын орду ашканада дейт го. Мен ага такыр кошулбайм. Мен ат минип, эл башкаргым келет. Курманжан датка энебиз сыяктуу болгум келет мен дагы, эл башкарып. Нурачар үйдүн кичүү кызы болгондуктан, атасы тоого бастырганда аны дайыма алып жүрөт. Ошо жанагы жырткыч жаныбарларды жок кылуу максатында жана чөөлөргө чыгып, кызым кошо ээрчитип алып жүрүп, кызым дагы аябай чоң салбурунчу болуп калды. Көптөгөн салбурундарга барып, тайгандардын күчүктөрүн салып, баш байгелерди алган учурлары бар. Салбурунга барып же выставкалардан алгандары бар, жанагындай чыргадан жарыштыруудан алгандары бар. Анан ошо кызым ошо тайгандарды ошо кичинекей кезинен өзү кызыгып, койнуна алып жатып, ооруп калса ыйлап, ушинтип багат өзүчө. Эртең менен, түштө, кечинде свежий тамак жасап берет. Нурачардын таза кандуу төрт кыргыз тайганы бар. Атасынын жанынан чыкпаган өспүрүм кыз кичинесинен тайган багууга кызыгып, бул алгыр жандыкты барктаганга үйрөнгөн. Азыр ал ар бир тайганынын мүнөзүн жана өнөрүн жакшы билет. Бул тайган 10 айлык эле күчүк, аты Ак Жолтой, эркек тайган да. Бул деген азыр чыргага көнүп атат азыр. Көк Жал деген тайган. Бул тайган азыр ушул биздин район боюнча чемпионка болуп атат чыргадан. А бул тазалыктан жакшы болот да, мындай таза, көөдөнү мощный, анан ошо тазалыктан мощный болуп атат. Бул тайган аябай күлүк да өзү. Анан муну тартып, бул баласы да аябай күлүк болуп атат азыр. Буюрса, салбурундардан чемпион болот го. Тайган Борбор Азиядагы жергиликтүү иттердин эң байыркы тукуму. Ал жытчыл, көрөгөч жана күлүктүгү менен айырмаланат. Кыргызстандын аймагында тайгандарды байыртадан эле багып, аң уулоого пайдаланып келишкен. Буга кызыккан Нуражар тайгандарын ээрчитип, тоого бир маал бастырып келет. Муну эметип туруп эле катуу чабасың, э, анан муну жерге сүйрөп туруп, анан улам тайган жетип келатканда муну улам улам тартып турасың. Тартып, муну тиштетпейчи, э, тиштетпегенге, э, тиштейин дегенде тартып, тиштейин дегенде тартсаң, анан ошого анан тайгандар көнөт.